Айдоочу айым жумушка таң эрте аттанат. Анын иши жүргүнчүлөрдү көздөгөн жерине жеткирүү. Бир күндө унаа башкарып 300 сомдон ашык киреш этабат. Такси айтып иш десе деле бир аз тыйын түшөт. 300-400 сомдон акча табам. Көп деле түшпөйт. Нарын шаарында такси көп. 10 сомдон, 15 сомдон таксибиз. Тапкан тыйыны күнүмдүк тамак ашка кенен жетет. Элмир айым майрам күндөрдө тынбайт. Ал айымдардын майрамында да иш үстүндө болду. Анын үй-бүлөсү белегин берип куттуктап узатышкан экен. Көчөдөн коркпойм машинелерден, кыйма-чийме машинелерден. Жол эрежени бузбай айдасам коркпойм. Коркпой эле айдайм. Каарманыбыз эркектерден кем калбай иштөөгө аракет кылат. Сыртта темир тулпарын башкарып, үйдө сүйүктүү жар, эки кыз, бир уулдун мээримдүү энеси. Алишер Аскарбеков, Нурзабылаев, Ала Тоо 24, Нарын облусу.